Ош шаардык ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмү 180 орунга ылайыкташтырылган. Бүгүнкү күндө анын басымдуу бөлүгүндө сасык тумоо менен ооругандар жаткырылган. Мурда бир бөлмөдө 3 бейтап дарыланса, учурда 4-5 бала кабыл алынууда. Себеби сасык тумоо менен кайрылгандар көп кездеше баштаган. Айрыкча 1 жашка толо элек наристелер түзөт. Ошо үйдө кирип болду өзү. Мен өзүм кирип болгон, бул баланын эмне болду? Кирип болгондуктан бул жакка алып келдик. Жөтөлүп, тамак ооруп. Ошол тамак ооруган бул жакка алып келдик. Дарыгерлердин айтымында эпидемия учурунда орун жетишпегендиктен бейтаптарды кире беришке чейин жаткырууга туура келип жатат. Айрым учурларда сасык тумоо менен бир үй бүлөдөн 3-4 бала жаткырылат. Балдардын ушу өпкөсүн өпкөдөн дене табы аябай жогору болуп 39-40 ичи ооруп кусуп мурдулары канап келип жатышат. Андан кийин ошол эле оорулардын балдардын кичинекей балдардын ушу өпкөсүнөн көбүрөөк кабылданып кетүүсү жол болуп жатат. Ал эми оорукананын кабыл алуу бөлүмүндө кезекке турган бейтаптардын саны арбын. Арасында оору өтүшүп кетип өпкө оорусуна дуушар болуп келгендери да кездешет. Мындай көрүнүш акыркы 2 жумадан бери кездешип жатканын ак халат жандар билдиришти. Буга чейин бир күндө 100 бейтап кабыл алынса, бүгүнкү күндө кайрылгандардын саны 200-дөн ашат. Грипп эми азыр көбүнчө эле эмне гриппти биз алдын алсак болот. Көп учурда воздушный капельный наб аркылуу жуккан үчүн алдын ала албай да калган учурлар болот. Бир семьяда бир эле үй бүлөдө 2-3 бала менен келип түшкөндөр болуп атат. Бири бирине жугузуп бир эле моментте ошол 3 баласы бирдей ооруп келип бирдей жаткызган учурларыбыз болуп атат. Сасык тумоонун кескин көбөйүүсүнө аба ырайынын туруксуздугу себеп болууда. Андыктан суук түшкөндө ар бир бала гриппке каршы вакциналарды алуусу керек дешет дарыгерлер. Бирок бул дарыны 4 жашка чейинки балдарга берүүгө болбойт. Алар болгону туура тамактануусу керек. Мындай талаптар көпчүлүк учурда сакталбагандыктан сасык тумоо ушул ай ичинде 50% көбөйгөнүн адистер кошумчалашты. Алмаш Параталиева, Айбек Беделбеков, Ынтымак.